Мен сунуш кыламын, урматтуу депутаттар, ушул шахматты дагы окутуу системасына предмет катары киргизсек. Сиз кандай дейсиз, Токтогүл Шашиевна? Биз предмет катары киргизе албайбыз, анткени шахмат боюнча мугалимдерди окуу китептерди даярдаш үчүн өтө чоң базистик окуу планда чоң болуш керек, чоң. Бирок жума сайын бүт линейный шахмат боюнча биринчи класстан 12-класска чейин бир күндүк линейный жанагы дене тарбия сабагында кирип турат, бир сааттык. Буну мындай пилотный кылып, акырындык менен киргизсеңиздер болот. Заман өзү ошого алып келип атат, анткени ушул Америкада, Китайда, Россияда, Индияда, дүйнөдө өнүккөн мамлекеттерде шахмат бул предмет катары кирип атат. Адамдын ой жүгүртүүсүнө, логикага, чечим кабыл алууга, стратегиялык мындай ой жүгүртүүгө шахмат аябай жакшы жардам берет экен. Азыркы убакта ушу жеке мектептерде, жанагы 5000 долларлык контракты бар мектептерде ушу шахматты предмет катары өтүп атышат да. Ошол себептен мен буну дагы, Кундузбек Кошалиевич, фракциянын чечимине киргизүүнү жакынкы жылдары пилоттук режим менен, анан келечекте шахмат баардык мындай мектептерде сабак катары киргизилиши керек. Ошол эле учурда мына азыр көрүп атабыз, билим берүүнү жакшыртуу боюнча конкреттүү иштерди алып барыш керек. 11-класста, 12-класста, эми 12 болуп калды, бүткөнчө 7-8 жыл англис тили окуйт экен балдар, бүткөндөн кийин англис тилинде беш да сөз билбейт да. Ошон үчүн өзгөртүп атасыз. Ошон үчүн ушуну жакшыртып, мындай конкреттүү система эмеге алып келсеңиздер.